Ассалам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Kia Morning автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Өзүңүздөр көргөндөй, туманниктер ушундай ылдый жакта башкача болуп, жаңы экени билинип турат. Достор, бул автоунаабыз 2020га 21, 20-жылкы 7-ай. Бүт баардыгы таза, алмашкан деталь жок, краска болгон деталы жок, дөңгөлөктөрү дагы, дискалары дагы бүт баардыгы таза, сонун, капкара кылып жууп, майлап коюптур. Мындай кичине кичине царапиналары эле болбосо, так бүт баардыгы зыңк. Бесключевой доступ бар. Бисмилля деп ачканда, 2020, 7-ай, достор. Электропакет, бүт баардыгы, орундуктары ушундай таптаза, сонун, подогрев обдув бар, бул жакта подогрев бар, оригинал монитордо. Достор, машинасында эки ачкычы менен. Жакшыны жакшы деп макташ керек да. Мынакей, кайрылат, оригинал. Достор, оригинал эместер ушундай жөнөкөй эле болуп турат. Руль бурулганда могулар кайрылбайт да, ушуну менен билип койсоңуздар болот. Так, бул жакта видеорегистратор, Hi-Pass күзгү, мотор, коробка жакшы. Эгер ата энеңиздерге, кызыңыздарга же болбосо келинчегиңиздерге белек кылам десеңиздер, жакшы, таза, заводдон чыккандай да. Могул жерге бир сайра пакеттерди кийгизип, шарларды байлап туруп белек кылсаңыздар болот да, таза унааны. Мынакей, бүт заводдон чыккандай да, буралган эмес, эч кандай кордук көргөн эмес, арендада жүргөн машина эмес. Оригинал поликтери дагы бар, ички жагы да таза, бир объем, бензин. Ушундай, достор. Жазыңыздар, чалыңыздар. Китептери өз ордунда турат, бүт баардыгы таза. Жакшыны жакшы деп макташ керек. Анан могул жерде, достор, карасаңыздар, кичине царапинасы бар экен, ушуну краскалап коюптур да. Мындай точка точка кылып, эки точканы көрдүңүздөр да, ошол жери. Анан могул жеринде ушул жери бар, кичине сынып калыптыр да, ушуну дагы байкап коесуздар. Муну чыгарып туруп, экөөнү бириктирип, клейлеп койсоңуздар болгону ошол. Мотор жакты таптаза кылып жууп коюптур, майлап. Ключ буралган эмес, таза. Мынакей, достор, бир объем. Байланышка чыгыңыздар, сиздерди күтөт ушул карагер. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.